Бир нече ай мурун жесир калган Нирмала тамак жебей, үй бүлөсү менен да баарлашпай калды. Анын 55 жаштагы күйөөсү үйүнүн сыртында кароосуз жүргөн уйдан өлгөн. Анын бети сынып, ичегилери жарылып, төш сөөктөрү жанчылып кеткен. Ал ооруканага жетпей каза болуп калды. Бул абдан азаптуу өлүм болду. Индустардын басымдуу бөлүгүнүн колдоосуна ээ болуп, 2017 жылы Индиянын башкаруучу партиясы болгон Баратия Жаната Уттар-Прадеште 15 жылдан кийин бийликке кайтып келди. Көпчүлүк индустар кадырлаган уйга байланыштуу алардын диний сезимдерин ойготуп, жаңы бийлик штаттагы бардык мыйзамсыз касапканаларды жапкан. Биздин жергиликтүү өкмөт штат боюнча уйларды мыйзамсыз союуга тыюу салган биринчи өкмөт. Уйга кандай гана түрдө болбосун зыян келтирген адам түрмөгө отурат. Эми шайлоо жакындап калгандыктан саясий партиялар шайлоочулардын көңүлүн алууга аракет кылып жатышат. Бирок элет жеринин көп сандуу калкы ачка жана кароосуз жүргөн уйлардын маселесине нааразы. Азыр түн ортосунан өтүп калды жана Индиянын түндүгүндө кыш мезгили аябай катаал болушу мүмкүн. Бирок бул айылдын тургундары түнкү күзөттө болуп, айдоо жерлерин кароосуз жүргөн малдан кайтарууда. Алар айылдан нөөмөткө башка топ келгенче күн чыкканга чейин бул жерде болушат. Алар өздөрүнө жүктөлгөн бул жаңы тартипке нааразы болуп, мындай кылуудан башка аргасы жок экенин айтышат. Индияда бодо малдын саны 200 миллиондон ашат. Ошондой эле дээрлик 5 миллионго жакын кароосуз уйлар бар. Жана бул сан тездик менен өсүүдө. Уттар-Прадеш штатында уй өлтүргөн адам 10 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Кээ бир чакан ферма иштетүүчүлөр өздөрүнө пайдасы жок болуп калган уйларды сатуудан коркушат. Өкмөт кароосуз калган уйлар үчүн 5000ден ашык баш калкалоочу жайларды куруп бердик деген менен жергиликтүүлөр ал жетишсиз экенин айтууда. Бул баш калкалоочу жайда 200 уй бар. Бул биздин максималдуу сыйымдуулугубуз. Ооба, орун жетишсиз. Анткени 700дөн 1000ге жакын ээн уйлар дагы деле айланада кароосуз жүрүшөт. Бирок бул аймакта тентип жүргөн кароосуз уйлардын көйгөйү көчөгөнү менен штаттагы кээ бир үй бүлөлөр үчүн бул жаңы көрүнүш эмес. Мындан бир нече жыл мурда кароосуз уй кол салып 80 жаштагы Рам Кали комага түшкөн. Ал жалгыз уулу ушул жылдын башында коронавирус менен күрөшүп жеңилип калганын али билбейт.